Анардын 7 пайдасы. Бүгүнкү чыгарылышта биз силерге ысык климаттуу аба ырайын сүйүүчү өсүмдүк анар жана анардын ширесинин организмге болгон эбегейсиз пайдасы жөнүндө сүйлөшөбүз. Биздин жерде өссө дагы анын дарагын көрө элек адамдар арбын. Эл арасындагы кептерге назар салсак, анарды жемиштердин падышасы деп аташат. Муну анардын сыртында жайгашкан таажы сыяктуу учтук үй куйругу менен түшүндүрүшөт. Башка жемиштерден өзүнүн оригиналдуулугу менен айырмаланган жемиш тууралуу кенен маалымат алгыңыз келип жатабы? Анда видеого соңуна чейин назар салыңыз. Алгач анар тууралуу. Анар пуника тукумундагы бадал же анча чоң эмес дарак. Анын бийиктиги 5-6 метрга чейин жетет. Жалбырагы калың, гүлмө келет. Жалгыздан же топ гүлдүү болуп гүлдөйт. Калориялуулугу 100 грамм анар маңызында 62-79 килокалорий бар. 100 грамм анар ширеси 42-65 килокалорийге барабар. Анын курамында клетчатка, глюкоза, фруктоза, лимон, алма кислоталары, азоттун кычкылы, кальций, магний, калий, марганец жана натрий бар. Булардын пайдасы тийиш үчүн адам аталган жемишти жаңы түрүндө, шире, кыям, сироп, шарап жана балмуздак түрүндө да жесе болот. Сиз буларды билчүңүз беле? Андан да кызыгы али алдыда биз менен бирге болуңуз. Анардын 7 пайдасы. Биринчи, аз кандуулукта табылгыс каражат. Анардын курамында фолий кычкылы бар. Фолий кычкылы баарыңыздар жакшы билгендей кан түзүү функциясына активдүү катышат. Мындан тышкары анар гемоглобиндин көтөрүлүшүндө чоң ролду ойнойт. Аз кандуулук менен күрөшүүдө 2 ай бою күнүнө 3 маал тамакка чейин жарым стакан жаңы сыгылган анар ширесин ичип, каныңызды калыбына келтирип алса болот. Экинчи, анардын ширеси алсыз эркекти күчтүү кылат. Анардын ширеси белге күч берчү Viagra дарысындай эле касиетке ээ. Муну шотландиялык окумуштуулар далилдешти. Экспериментке ыктыярдуу катышкан 21 жаштан 64 жашка чейинки курактагы 58 эркекке 2 апта бою анардын жаңы сыгылган ширеси берилген. Үчүнчү, жүрөктүн иштешинде. Учурда адамдардын көпчүлүгү стресстик абалга туш келет. Ал эми көп ойлонуп, сарсанага түшсөңүз, жүрөк оорусуна кабыл болушуңуз мүмкүн. Көп ойлонбоңуз, баары али алдыда. Анардагы пуниколаген заты организмдеги эркин радикалдарды жок кылып, антиоксиданттык статусун күчөтөт. Бул касиет жүрөк үчүн өтө маанилүү. Эгер сиз ар дайым стресстик абалда болуп, жүрөк оорулары менен жабыркасаңыз, күнүмдүк тамак ашыңыздын катарына анарды сөзсүз кошуңуз. Төртүнчү, ашказан үчүн. Ашказанга суук тийгенде жана ич өткөндө да анардын кабыгын төмөнкү ыкма менен ичүү керек. Ашказан ооруган учурда анардын өмөсүн даны менен бирге жеш керек. Ошондой эле анардын кабыгын 200-300 мл сууга кайнатып, муздагандан кийин 1 чай кашык кум шекер кошуп, тамактын алдында 50-60 мг ичүү керек. Бешинчи, кош бойлуулукта. Кадимки анар ширеси кош бойлуу аялдын канын гана көбөйтпөстөн, курсактагы баланын мээсине дагы таасири күч. Андыктан аял кош бойлуу кезде күнүнө 250 граммдай анардын ширесин ичип койсо, ашыкча болбойт. Алтынчы, арыктоо үчүн. Эгер сиз ашыкча салмагыңыздан арыла албай жатсаңыз, даамдуу анардын ширесин ичиңиз. Анардын курамындагы тамак аш буласы тамак сиңирүүдө эң күчтүү кыймылдаткыч болуп эсептелет. Ага ылайык ашказан тамакты бат сиңирип, арыктоого жардам берет. Жетинчи, анар жана сулуулук. Теринин майлуу же безеткилүү болушун анар маскасы менен калыбына келтирсе болот. Ал үчүн анардын кургатылган жана майдаланган кабыгын бир аз кууруп, муздаган соң ага ылайыктуу кылып оливка майын кошосуз. Аралашманы муздаткычка сактап, андан жумасына 2 жолу бетиңизге 10 же 15 мүнөткө жаап турасыз. Бетиңизди агартууну кааласаңыз, анда төмөнкү масканы жасаңыз. Алгач 2 аш кашык жаңы сыгылган анар ширесин 1 аш кашык каймак май жана жарым аш кашык лимон ширеси менен аралаштырып, бетиңизге жабыңыз. Анан 15 мүнөттөн соң салкын сууга жууңуз. Беттин терисиндеги кара чекиттерди жана сепкилдерди жаңы сыгылган анар ширеси менен сүртүп отуруп азайтса болот. Бирок бул ыкма териси кургак адамдарга сунушталбайт. Кызыктуу маалымат. Анардын башка жемиштерден дагы бир айырмасы. Анарлар канчалык көп сакталса, даамы таттуу боло баштайт. Элестетиңиз, анарды кумда сактаган жакшы.
мында узакта сакталып соолубай турат. Көрөрманым, сиз биз мененсизби? Же анар ала кел, же өзүм алып келейин деп жыйналып жатасызбы? Андай болсо анарды туура тандоону билип, жакшы анарларды алыңыз. Анарды кантип тандоо керек? Нормалдуу анардын кабыгы купкургак, ал эми ичи ширелүү болот. Ал үчүн сырткы кабыгы жылмакай эмес, тескерисинче бир аз бүдүрлүүсүн сатып алсаңыз, жаңылбаган болосуз. Ал эми кабыгы жылмакай жана жагымдуу анар убагынан эрте үзүлгөн болуп саналат. Кабыгынан сырткары жемиштин нормалдуу экенин анын гүлдөгөн жеринен дагы билүү керек. Так айтканда, гүлдөгөн жери жашыл тартып турган анар эскирип калган. Ошол эле маалда эскирбеген анар катуу болушу зарыл. Эскертүү. Зыяндуулугу дагы бар. Бардык азыкты өз чене менен ашыкча колдонуу кандайдыр бир деңгээлде зыяндуулукка учуратат. Анардын кабыгында да анча көп эмес, бирок күчтүү болгон уулуу зат, алкалоид бар. Ошон үчүн аталган жемишти ден соолукту чыңдоо максатында колдонууда абдан этият болуу керек. Башкача айтканда, көрсөтүлгөн өлчөмдө гана кабыл алуу зарыл. Болбосо кан басым көтөрүлүшү, баш айланышы, көрүү начарлашы мүмкүн. Сиз бүгүнкү маалыматтардан пайдалуу кеңештерди ала алдыңызбы? Сизге жакса, анда биздин каналга катталып, сөзсүз түрдө лайк басыңыз. Жана албетте досторуңуз менен да бөлүшкөндү унутпаңыз. Өзүңүзгө жакшы караңыз, көрөрманым. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.